Мен эл болбосоң, үргөнүң кимге себем? Турмушта айраң эл менен бирге кемем. Эй! Элим элең элдеймин ар качандан, элимден бөлөк, айтчы, кимге ишенем? Садагам деп турбаса кыргыз журту, сахнанын да касиетин билбес элем. Азыр кайнэжеси экөөсү айтыш кылып, коондарбыз сунушту бир нечеден. Эми тааныбаган жан болсо, таанышайын: мен Нурсултандын досумун, бирге төгөм. Бул кимди сөгөм десе, бирге сөгөм, бул кимди тебем десе, бирге тебем. Дүңгүрөтүп кечээ гана той беришти. Ой, артист жык айырмасыз ыр кечеден. Көпчүлүк эл ал тойго баргысы келген эле, даамсызгысы келди го ыр кеседен. Ой, эт жебесек мейли элең, айланайын, шорп ичсек болду дешти бир кеседен. Ал тойго мен араң баттым, агайындар. Ал жайлуу дагы далай сүйлөп берем. Тоюна Нурсултандын келбегендер ток бейил тартып кетсин бул кечеден, ай. Э, нуке, 3-4 жыл тартып жүрүп убайымды, үйлөнүп жар кылыпсың Нурайымды. Аялың ырчы, мендей жездең акын, артистке толтурдуң го бир айылды. Агайындын кебине кулак салсам, эй, айта бербей болдучу дейт бир айымды. Бирок бүгүн айтпасам болбой турат, бир өч алып анан болду кылайынбы? Ойлок кезде тийишип, кайра кайра боз эле кыл, боз ала кылчу элең го чырайымды. Косягың толуп кеткен, сенин дагы кассетаңды бири бирден чубайынбы? Кана, калкым, силер дагы айткылачы, кайнимди каккан казык кылайынбы же концертинде башынан сылайынбы? Тил укмуш сөздөр менен шыбайынбы же тилимди тишке катып турайынбы? Менин үйлөнгөнүм 2 жылдан өткөн экен, санасам сабалаган күнайымды. Балканактай бир кызгаң ата болуп, бак кылып гүлдөттүм го куурайымды. Сеникине бир айга чукулдаптыр, себепсиз короттуңбу мунайыңды? Кыштакта балайыңдын жарымын өткөрүпсүң, кыш кылып куйдуң бекен ылайыңды. Айтор, келме кезек деген бар, айланайын, кеп кылчу кезиң келди. Жубайыңды айлантып, сени колго салып берген, алкап турам ичимден кудайымды, ай. Кечээ кайныңа аттанып, бул калаадан кайгыны тартып жүрдүк курсанадан. 16-17 август күнү биз болдук Аксы жактан сыйсамаган. Ошентип Кызыл Жарга жетип барсак, сал санаасы башталды пул санаган. Битир, достум, баарысын алып барыпсың, бир эки деп майдалап кун санаган. Ой, жеткенде эле жеңинен жеңимен тарткылашып, жеңелериң көрүндүк деп бир талаган. Кокуй күн кайнагалар тосуп алды, короого кире качсам, буйта бараң. Мен деген досторуңдун бирин таппай, мен болдум кара жерди сыйпалаган. Балдыздарым кулакты калтырган жок, баса албай алоолонуп турсам араң. Кызык болду бийлейбиз деп шаштырганы, 40 градус ысыкта куйкалаган. Күйөө жолдош баш болуп, баары жыргап, күйгөн досуң мен жүрдүм чуркап анан. Ой, кудай көрүп турганды жашыра албайм, калп айттырбайт эмеспи курсаганан. Дардаңдап достум баары кызып калды, даам сызып аткандай бир сабадан. Машина айдап алыпмын жиндемече, мага элең убал болду уртабаган, ай. Келген эл бараткандай кызып улам, кеп баштап улуу сөздүн учугунан. Жалгыз аппак дос боло калдың неге? Чыгып кеткен сен элең сызыгынан. Эргип кетип калп айтып иймейиң бар, ээрчитпейм да коно коңушунуңан. Караң келдин кыйналып өлөм го деп, аксыным мээ кайнаткан ысыгынан. Жалгыз аппак дос боло калдың неге? Жалаң аалым чыккандай тукумуңан. Кудай уруп машинаң айдап алып, кур калдым дейт чоң тойдун кызыгынан. Калп айтпа, жалгыз мен соо болдум деп, кайра кайра урдуң го кызылынан. Мен айдап, сен айдачу машинаны араң жүктөп келбедимби узунуңан, ай? Мен мунун какшыгына чыдайынбы же түз элең ат тепкендей кылайынбы? Элиме сөз беремин, ыйлатпайм деп, эркелетип алган бул жубайымды. Антпесе канчалаган жигиттериң арбытты көңүлдөгүң убайымды. Жамандардын көзүнөн сактай көр деп, жараткандан күнүгө сурайынбы? Бул жашоо бирден өйдө, бирден ылдый, бузбоого тырышамын ырайымды. Силер да дуба кылып койгулачы, сүртүп берер жан болсун ылайымды. Жар кылып берген мага нурайымды. Мен дагы күндөн алкайм кудайымды. Жолуңду ачык кылсын Алла дайым. Жообу жок кепти кантип майдалайын? Косягыңды кассетадай чубаймын деп, какшык айтсаң, мен деген арданайын. Каккан казык сыяктуу кыламын дейт, аныңа да көз жумуп жайгарайын. Балканактай бир кызгаң ата болуп башталды кыйынсынып сайрамайың. Үйлөнгөнгө 30 жылда бир иш кылган чоңдор сымал 3 жылда бир кыз таптың шамдагайын. Бир айда менден сурап результатты, бул мени беттен алат кайрагайын. Үйлөнгөнгө бир айда болоң элек, калганын өзүң билип талдагайын. Бир айда элең иштин баарын кылып салган, мен сага ошкун бериң эмесмин, айланайын ай. Сага ким күйүп бышат ата энеңдей, элиң да кетпес бүгүн бата бербей. Досторуңдун саны даңарбын сенин, бирок сага ким күйөт нака мендей? Бирок бир нерсе айтсам, моюндап калчы досум, бирдеке десем эле ката көрбөй. 30 жылда бир иш кылган чоңдойсуң деп оожоктонуп, мунуку макал өрмөй. Анан Оштун мэри эмесмин дегениңе олтургандын бир азы капа бол дей. Мен өнөлүң өсөлү деп жатам, досум, оюмду туура көрчү, ката көрбөй. Иши кылып баягы балыкчынын мериндей кыймылдап тур, Нарындын кубериндей жата бербей ай. Мен ар кылган кадамымды түздөп басам, аракетти мен деле күчтөп жатам. Жетиге жеткирип ийбесем да, жок дегенде 10 жылда үч деп жатам. Эжең күндөн эркек төрөп берсемби дейт, экиге чыксын кызым, күт деп жатам. Кылыгы чыгып калды кызымдын да күндөй жүзүн күн түнү тиктеп жатам. Мен өзүм деле ойлобой айланайын, өнүгүп өсөлүчү биз деп жатам. Сен шылдыңдабаң 3 жылда бир бала деп, мен санга эмес, сапатка иштеп жатам. Эй, эми кудага барганда айтсам жалгаштырып, кутмандын ойлогону бар жакшылык. Кептин баары жанагы жеңелерди вишня сок деп беришкен алдап туруп. Түшүнбөй атканча табылам эле, тосайт десе колума карматтырып. Ушунча болуп калды эми, айтайын, кусуп атып соо келдим бармактыгып. Тоюм болуп жатса деп өмүрдө бир топко салып ийдиң го жайдак кылып. Таң атканча боздоп мактап койсо, тамакты кайра кайра майлап туруп. Көпчүлүк кетебиз деп аткан кезде көйнөгүмдү калыпмын байрак кылып. Калп айтпа, машинага жүктөгөм деп кайнагаң салган менин айдап чыгып. Андан кийин сен бирөөнү алып келгенсиң айкырып, кагып, селкеп, айбат кылып. Садага мал мен эмес, башка болчу салонуңду сапырган бардак кылып. Алтыным, сен эмне ичип мас болгонсуң? Арген менен Кутманды алмаштырбай. Туура, сенин каалаганың бүт жакшылык. Ошон үчүн ишенген бүт тапшырып. Десем, сенин кылганың ушул болду, денеме кеткен сымал туз бастырып. Кайнагамдын достору да кызык экен, кара жолго салыптыр бүт мас кылып. Үч-төрттөн кучакташып жаткансыңар үстөлгө бутуңардын учкаштырып. Кайын журтка уят эле кылдыңар го, кара кызга араң жетсем сыздап жүрүп. Жүктөгөнсүң мен эмес Аргенди деп, жүлжүк көз кыйын болот уктап туруп. Өрттөнүп ичиң күйбөй койбойт экен, өз тоюңаң өзүң жүрсөң кызмат кылып. Сен эмне ичип мас болдуң деп таң калба, баш айланды силерди ыктап жүрүп. Мен деле бир топ болуп калыптырмын, силердин перегарды жыттап жүрүп ай. Кайын журт көбүн басып аш балоонун, кадырлап күттү кече баш коногун. Тамашаңа тамашадай жооп бердим, мен эми бычагыңа сап боломун. Барып келдим аксыгаң алып учуп, башыма билгенден соң бак конорун. Бир өмүрлүк жарыңды тапкандан соң билесиң да көңүлдүн жаз болорун. Сен эмне ичип мас болдуң деп шылдыңдаба, мен дагы бычагыңа эй сап боломун. Сүйөнө турган кызга жеткенден соң сүйүүдөн башка эмнеге мас боломун ай эй эй эй. Жел жеткирбес башынан жарышканы, жерге тийген түз элең алышканы. Ордол элдин кайраттуу баласыбыз, отко айланган дароо эле тамызганы. Мен тургай Жалал-Абаддын кызын алып, түштүк жактан үйлөндүк калыстагы. Үчөөбүз тең Нарындын балдарыбыз, туудан да бийик турган намыстары. Коомчулук таанып билген кыздын алдын коёндой коркуп жатпай камыштагы. Элдин баарын алкады дей албаймын, алкадың 60тай пайыздары. Жаман көрүп жаткандар андан да көп жаргылып алыптыр деп абышканы. Мейли кандай айтса да айта берсин, менин ага кабыргам кайышпады. Түндүк менен түштүктү бириктирип жазсак деген ойлор бар тарых жаңы. Антпесең элди бөлүп жаман жандар, арабыз эмнегедир алыстады. Кыргыз кызы кыздардын ханышасы, кыргыз уулу жигиттин арыстаны ай эй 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 эй. Барганыбыз эң сонун кадам болду, баспаган жаштар элек эй жаман жолду. Башта биз тамашалап айткансыңды байкасак азыр кыйын заман болду. Айбан кылбас нерсени пенде жасап, адамдын да душманы адам болду. Калк жыйылган тойлорду карап көрсөң, кайда барсаң ичкилик даяр болду. Тойго барып тоюп келген күйөөсүнөн токмок жеп азапталган аял болду. Тамашалап чындыктың айттык азыр, тандап жүргөн жаштарыбыз адал жолду. Ниетибиз таптазаң агайындар, негизгиси тоюбуз халал болду ай эй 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 эй. Жакшынын жакшылыгын айтасың да, жалпы журт аны дагы байкасын да. Кыргызстан кичинекей мамлекет, биз өнүккөн өлкөлөрдүн картасында. Мисалың Асылбек Муратбеков деген уулуң кыргыздын сүйөт экен ар ташында. 55 машина мамлекетке белек кылды, кымбат деп угуп калдым маркасында. Мечит, мектеп, оорукана салып жатат, аны да бүтүн кыргыз, эй, байкасында. Кыргызстан күн санап өсүп жатат ушундай адамдардын аркасында, эй, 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 эй. Салдырган жоргосун көп, а бирок чындыгында тойгосун көп. Биз азыр жакшы ой менен азилдеп айтып кеттик, жаштар да келечегин ойлосун деп. Бабалар байыртадан той беришкен, бата алып башына бак орносун деп. Азыр бата эмес, тос айтылып, наркыбызды көмдүк коңойго сүйрөп. Калкым, мени жаман көрүп калбагыла, сендеги кандай жаман ойдосуң деп. Мен кантип уят кылам Нукентайдын атайын алып барса жолдошум деп. Айтор ак тойлор бата менен өтсө болдум, акыныңдан бул болсун коргошуң кеп. Ток этери сабак болсун деп ырдадык, тойдо мындай көрүнүш болбосун деп. Ай. Сен болдуң кемтик жери толукталган, эми сезимиң муз болбосун тоңуп калган. Ак жүрөк кара кызга кара кызды келин кылып, апакең да кубанып жолук салган. Сүйүүдөн башка эмнеге мас болом деп сүйүнттүң узун досум колукталган. Баш айланып сүйүүдөн, сүйүнүчтөн башыңа батмандай бак конуп калган. Сүйүүгө мас болгонуң ырас болсо, Кудай өзү сактасын солуккандан, ай, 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 ай. Нукемдин балдай ширин жамак экен, бул нурлуу кептиң эл үчүн табар эчен. Аскеңдей агаңдын айтып өттүң, ал да кыргыздын эң урматтуу жаран экен. Азыр кыргызда бай дегениң толуп жатат, а бирок көпчүлүгү сараң экен. Мамлекетке жардам кылбайт көпчүлүгүң, ойлорунда олтурган манап экен. Бирок ар доордун баатырың ар кандайча, ар замандан ар бөлөк талап экен. Бай кеңиз, асы кеңиз чындыгында баатыр деп айта турган адам экен, ай, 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 ай. Аяшымдын авазы жаңырганда, келин күтүп нарынын камынганда, кандай гана сезимде болдун экен, кара кызың ак жолук салынганда. Кандай гана сезимде болдуң экен, кара кызың ак жолук салынганда. Сен кыргызда жигиттин гүлү болдуң, карапайым калкыңдын үнү болгун. Секетиме жеттим деп кубанбагын, сен да мендей байкуштун бири болдуң. Секетимдин алдым деп толкунданба, сен да мендей байкуштун бири болдуң. Сага жолдош болгон жаныңда бала менмин, жорго чапса талыбас кара кермен. Нака мендей ата бол деп ырым кылып, наристемдин байпагын ала келдим. Накта мендей ата бол деп ырым кылып, насыйхаттын наскисин ала келдим. Баракелде, эки достун керемет айтышына назар салдык. Кутман Садыбакасов жана Нурсултан Мандыбаев болду. Жакшы тилек жарым ырыс, ырым дагы жугуштуу болсун. Төргө төр түшүп, жыл айланбай сиздердин бешик тоюңарда жүз көрүшөлү. Нурсултан Мандыбаев жана Кутман Садыбакасов болду. Кадырман жакшылар жана кудага барган.